Кылмыш жасаган, бирок сыноо шарттарында эркиндигинен ажырабаган адамдарга карата социалдык укуктук контролдоо жана коомго аралашуусуна жардам берүү башка өлкөлөрдөй эле Кыргызстанда да колго алынган. Былтыртан бери айыпталуучуга, атүгүл шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотулган адамга пробация пайдаланыла башталган. Соттолгон 22 жаштагы бул жаран учурда пробация органдарынын көмөгү менен Бишкектеги урология борборунда бир жумадан бери санитар болуп иштеп жатат. То, что ты видишь, испытываешь, это. Ооруканаларда айрым адамдар илдеттин айынан кыйналып жатса, кээ бири айыгып чыгууда. Мындан улам өз өмүрүн тобокелге салып иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин ишин жеңилдетүүгө салымымды кошууну чечтим. Мен абакта болгондо көп нерсени түшүнүп, жашоону башкача көз карашта кароону үйрөндүм. Бул жакта ыктыярчы катары жүргөндөн бери дарыгердик кесипти окубаганыма өкүндүм. Ооруканада иш көп, дарыгерлерге колдон келген жардамыбызды берип жатабыз. От меня есть какой-то толк этим людям. Пробациялык көзөмөл коркунуч келтирбеген. Анча оор эмес кылмыштар үчүн соттолгон адамга, башкача айтканда, 5 жылга чейин эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү жаза каралган жоруктарга дайындалышы мүмкүн. Ошол эле маалда соттолгондордун айрымдары ооруканадагы кислород баллондорун алмаштырууга жардам берүүдө. Мындан тышкары, өз каалоосу менен ак халатчандарга ысык тамак ташыгандар да жок эмес. Ушу орган пробация менен сүйлөшүп, анан биз ушундай сунушту кылганбыз. Биз ушу мед персоналга, врачтарга биз тамак күнүнө 150 порцияга чейин беребиз деп. Ошо эми, себеби бул деген бири бирибизге жардам бериш керекпиз ушундай кырдаалда. Ошондо уже биз кылып жүргөнбүз, күнүнө тоже бир 20 чакты адамга обедин, анан ужинин жасап эметчикпиз. Юстиция министрлиги урология борборунун уюштуруу иштерине да көмөк көрсөтүүдө. Атап айтсак, кабыл алуу бөлүмүнө видео байкоо камералары орнотулуп, жуунуучу бөлмөлөр ремонттолгон. Саламаттык сактоо министрлигинин кызматкери катары эле, ошол врачтар катары эле 14 күн кызыл зонада иштеп, 7 күн обсервацияда жатышат. Баардык тийиштүү санитардык кийимдер менен камсыз болуп, ошондой эле кепилдик берилген аларга. Соттолгондорду түзөтүүдө жана жаңы кылмыштарды жасоонун алдын алуу боюнча пробация чаралары өзүнүн натыйжалуулугун көрсөтүүдө дешет адистер. Ушул тапта пробациянын көзөмөлүндө 4000ден ашык соттолуучу турат. Алар коомго пайда алып келчү түрдүү иштерге тартылып, социалдашуусуна көмөк берилип жатат. Мээрим Дүйшөнэлиева, Эмил Таалайбек уулу, «Пирамида».